Kandaysın Roma, jaksın mı? Jaksın özünüz. Oy, ben de sonunda. Ooo, dostlar, kandaysın ya? Dostlar, kayakta jürüt ya? Kayakta jürüt. Jaksın ya, dostlar. Biz de sonumuz. Mınakey, Danegim Görsötüsü'nün dağı bir çıkarılışı başladı. Sizler menen Tarmal, jana oşonda öyle. Romich. Roma, ya? O. Oy, Roma. Ne kıl otasın de suratpaysın mı? Ben degen, biyle otam, bul biyde bilbeysin mi sen? Jok, bilbeyim. Gerek bolsa, mağa kıymıldarı da tanış emes. Oo, Roma. Бул деген айтайын бы кайсы би? Достор, силер да билесиңер болуш керек, кеүрөңөр. Кеүрөңөр билет экенсиңер, кеүрөңөр билбейт экенсиңер, бул деген пингвиндердин би. Мына мен пингвиндердин бийин билбей, бирок деген пингвиндердин басканын билем да. Көрсөтүп берейин да. Рома, Рома, гана, гана, гана. Эй, көрсөт, бирок эме эң башкысы пингвиндер тарын калбагандай болсун, достор, э? Кеттиги, пингвини. Roma mı ne kıl atı ya? Tarmal ayı, biz emniyle kutlatas pingvinler de tırap. Tur atas da ben bilye atam, sen olsa tur atasın ökos, aytan. Sonun gönüldü ötkör atas koy, öz üstün jaşa ostu degende. Oy, bugün internet bloklarına, malumatlarına tayansak, bugün degen 10-cu yanvar dostu. Al emi 10-cu yanvar degen, pingvinlerdin biyinin güyüken, günüken, pingvinlerdin biyinin yürönü günü, aytan. Oşanda men yürötüsü mü? Бийим бе? О, башында мондай турасың, кара. Мондай кыласың, мондай. Мондай кыласың. Анан кийин мондай кыласың. Мондай кыласың. Анан кийин бир колун көтөрөсүң да, мондай тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Анан кийин мактан экинчи колун көтөрөсүң. Анан кийин ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту кыласың. Окшош да? Оо. Бираз окшош. Мен да бираз даярданышым керек экен. Үйрөнүпчү. Ой. Пингвиндер чи? Кандай ойлойсуң? Билей алсабы? Же түз тура алсабы? Кандай жаныбарлар негизи пингвиндер? Неси пингвиндер? Уникалдуу. Оо. Же өзгөчө. Уникалдуу жана өзгөчө. Оо. Мен дагы ушул пингвиндер жөнүндө айта кетсем, достор, пингвиндер өздөрү уча албаса дагы сууда эң мыкты сүзгөн жаныбарлар. Туурабы? Оо. Алар жана кандай болуп баса алышабы, башкача болуп? Негизи кандай басышат алар? Мындай төрт колдоппу же түз туруп алышабы? Жок, мындай. Түз туруп монтуп басат. Анан кимге окшоп басат? Адамдарга. Туп туура айттың Рома. Оо, адамдарга окшоп эгер пингвиндер баса алса, демек алар көңүлдүү көнүгүн да жасай алышат окшойт. Я кандай дейсиңер? Билбейм, ойлонкур элек. Ал жагын билбейсиң, э? Анда достор, жана жалпы Антарктидадагы, жалпы дүйнөдөгү пингвиндер экрандын алдына чогулгула. Жана ошондой эле достор, пингвиндерден дагы силер артта калбагыла, азыр көңүлдүү көнүгүү жасайбыз. Рома даярсыңбы? Ооба. Даяр болсоң анда чогуу кеттиги. Достор, баардыгыбыз сууда сүзгөндү жакшы көрөбүзбү? Анда эмесе эң алгач сууда сүзүүдө эмне менен сүзөбүз? Туура, колдорубуздун жардамы менен. Ошондуктан колдорубузду жакшылап ысытып алалы, жибитип жылытып алалы. Эми колдорубузду акырын гана силкейбиз. Эми колдорубузду мына түз алабыз дагы толкундар жасайбыз, толкундар. Эми батыраак. Азаматсыңар, колдорубузду да жибитип алдык. Эми достор, элестеткиле бассейнде же болбосо көлдө сүзүп баратабыз. Кана эмесе? Эми достор, артка карай сүзө баштайбыз. Биринчи шашпай. Элестеткиле көлдө жатып алып, артка карай сүзүп баратасыңар. Шашпай. Эми достор, мындан эле кайрылабыз дагы иттердей жаба карабыз. Кана. Иттер ушинтеби? Азаматсыңар. Достор, биз жөн гана сүзүп бараткан жокпуз, билесиңер да, э? Биз ар бир сүзүү кыймылында колубузду же болбосо буттарыбызга күч келтирип, ошол жерлерибизди өнүктүрүп атабыз. Азыр болсо достор, суу жыланын же болбосо балыкты турабыз. Кандай сүзөт? Кана эмесе башы менен, э? Кана эмесе достор, даярсыңарбы? Азыр суунун түбүнө чөбөбүз, э? Мурдубузду жабабыз, дем алабыз. Чыктык, э? Эмне кылып кургаксың? Бул көнүгүү
биздин дем алуубузга жардам берет жана ошондой эле буттарыбызды күчтөндүрөт. Эй достор, кеттик анда улантабыз. Суунун жээгинде эркин кыймыл менен билейбиз. Достор, сергип чыргап алдык, билеп алдык, сууга да түшүп алдык, эми эс алабыз. Көрүшкөнчө, саламатта калыңыз. Кандай Рома? Жакшысыңбы? Ой, эмне кылып атасың? Эмне торма болка? Оу. Азыр. Чайынып атасың айтор. Эмнени чайынып атасың? Эштеке. Эштекеби? Ээ, чыныңды айт. Бир нерсени жашынтып эле ар айтор катып эле жеп атасың да менденчи? Эми тармалбай экен. Эмне жеп атасың? Мага эмдир праники аябай жагат да. Анан кийин аны сиз дагы жеңиз келип мен сиз менен бөлүшсөм анан мага аз калып эме жеп кусам ачып да кечип калыңызчы. Ой, түшүндүм сени айтор. Ой, катпай эле жей бер, мен сенден тартып албайм. Эч нерсе болбойт. Мен деле негизи бирок пряникти аябай жакшы көрөм да, имбир прянигин өзгөчө да. Сага пряник эмнеси менен жактайчы? Пряник деген мындай сонундай катыраак. Катыраак, ооба. Неси жактан да, даамы кандай экен, даамы? Даамы сонун, даамдуу мындай. Ии, өзгөчө имбир пряник э мындай э. Шоколадтан да даамдуубу же шоколад даамдуураак па сен үчүн? Мен үчүн имбир даамдуураак да. Имбир сонун? Сонунбу? Оо. Рома, эмки да ушинтип жашынбай эле жей бер, макулбу? Менден коркпой эле. Эми а биз эмнеге имбир прянигин кыялданып кеттик? Бизби? Ооба. Анткени деген бүгүн достор майрамда. Билбейсиңерби? Бүгүн деген 2 майрамда бүгүн достор, айта кетсемчи, 2-чи майрам бүгүн 13 январдын пряниктин туулган күнү да. Келип куттуктап коебуз. Имбири пряниктин туулган күнү. Имбири пряник туулган күнүң. Не окшобой калды кайра. Туулган күнүң менен. Туулган күнүң менен. Туулган күнүң менен имбир пряник. Туулган күнүң менен. Эми тармалбай экен? Оо. Кечекти кийинки түрмөккө бербейлиби? Ой, мен имбир прянигин жебей калам ошондо. Бөлүшөсүңбү? Ооба, бирок биринчи лайфхак түрмөгүн көрө албайлыбы? Анан бөлүшөсүң э? Ооба. Болду. Үйгөр чыгып келесиз да. Үйгөр чыгып келесизби? Конокко чакырасыңбы? Ооба. Оо, достор. Конокко келбейсизби? Эми биз үйдө толтура кылып жасап койгонбуз. Пряник жейбиз, чай ичебиз. Бирок чай ичип кетесиз. Оо, сонун. А кино көрсө, телевизор барбы? Сынагы. А болду анда. Билет жабынып алабыз, э? Ооба. Кеттик анда биз лайфхак түрмөгү. Кандайсыңар достор? Эшик аябай суук го э? Мен үшүп кеттим. Силер үшүгөн жоксуңарбы? Бутуңар үшүгөн жокпу? Эмнеге мен бутуңарды сурап жатам? Себеби апам айткандай, бутуңар жылыбаса бүт денеңер жылыбайт. Ал эми бут кийинде кантип жылууласа болот билесиңерби? Анда азыр көрсөтүп берем. Бут кийинди жылытыш үчүн бизге фольга жана киз керек болот.
sizlerge iki türünü görsettim. Bilesiniz bir dostlar, enge üçün falgaya kağızını salıp koyduk. Sebebi falga muzakta ötkörmeyip, jana jılılıkta saktap kalat. Dostlar, buna emin men ızgarlı kuşka dayarmın. Men dostlar menen çana tepkeni gettim. Aslay menen men koştaşam, jakşı kalgıla. Тармал байке, сон лайфхак болду, э? Ой, соп сон болду. Мен бармакты көрөтпөйсүн, көрдүң? Керемет сага чоң рахмат. Азыркы мезгилге сонун лайфхак экен. Мен үйгө барганда сөзсүз түрдө ошол лайфхакты окшоштуруп көрөм. Ал мен да. Сон болду, жактыбы? Жакты. Анда эмесе, достор, бизге жылдызды коногубузда келип калды. Тосуп алсак болобу? Болот, э? Анда эмесе, айта кетели, бул деген өзгөчө таланттын ээси. Комузда кол ойноткон бардык музыкалык аспаптарды билген. Эми бардык болбосо дагы азыр айтып кетет маекте, э? Каныкей деген сулуу кызыбыз келип калды. Кол чалар менен тосуп алалы. Токтобой чабар эле. Кандайсың каныкей? Жакшысыңбы? Жакшы. Аман эсен келип алдыңбы? Ооба. Биздин студиябызга канчанчы жолу келип атасың? Биринчиби? Жок. 20-чы. Экинчи, үчүнчү. 3. Үчүнчү, э? Оо, сонун. Мынакей канкей өзүнүн музыкалык аспаптарын көтөрө келиптир, достор. Рома экөөбүз. Комуз, чопочор. Жана флейта. Флейтабы же сыбызгыбы? Сыбызгы экен, э? О, Рома экөөбүз, мынакей достор, сонун суроолорду даярдап койгонбуз. Азыр четинен канкейге беребиз. Канкей болсо бизге жооп бергенге аракет кылат, дагы жооп берет. Турабы? Өзүн жөнүндө кыскача айтып берсең? Менин ат Комузда ойнойм. Канча жаштасың? Мен 10 жаштан. 10 жаштасың, э? Комуздан тышкарыдагы толтура музыкалык аспаптарды ойноп турбайсың. Ошолорду айта кетпейсиң. Сыбызгы, темир оскомуз, чыгач оскомуз, чопочор. Ушул аспаптар, э? Оо, бардыгын сонун жарнама сыяктуу илип коюп турсуң. Ой, илип током, тизип коюп турсуң. Музыкалык аспаптарга өзгөчө мынакей комузга кантип кызыгып калдың? Мен түрүлгөндө эле тааним айткан, комузда ойнойт биз, Абдыраевко беребиз деп. Эми мен комузда ойнотом, мага жагат. Абдыраевко ээрчитип барышты, бардың. Барганда дароо эле кабыл алыштыбы же өзүнчө мындай талант керек бекен ал жака кириш үчүн? Талант. Керек бекен, э? Кантип текшеришти? Ой, кечир кой. Кантип текшеришти? Ритмди текшердиби, мынтип такылдатып? Пианинода мынтип чертип ноталарды ошондо да текшерди, э? Айтор өтүп турсун да. Ушул аспаптардан кайсынсы өзгөчө жагат? Бүт бардыгы жагат. Бүт бардыгы жагат. Азыр болсо, достор, четинен музыкалык аспаптар менен да тааныша баштайлы. Эң алгач комуздан баштайлы, э? Досторубузга да арнап комуз чертип берели. Кеттик анда эмесе каныкейден сонун чыгарма, анын аталышы. Анын аталышы Кыз кербес. Кыз кербес. Кеттик анда эмесе. Колчалар менен коштоп турабыз, э?
келди. Эңенде Рома байкадың бу? Мондай болуп чыкты. Мо? Муну атайын кыласың арбы же кандай болуп калды? Эң анда ушул менен бүтөт да, бармак менен, э? Оо. Демек, бизге ушундай жагымдуу сонун музыка тартуулап бердик деген сыяктуу. Мындай оюн билесиңби, мындай? Канкей комузтарынан чыгары, музыкалык аспаптарынан чыгары дагы сүрөттөрдү ала келиптири. Ага. Бул кайсы эмне сүрөттөр гана? Бирден-бирден көрсөк болот, таанышсак. Ага. Биринчи сүрөт. Мен атайын тарткан Данегин. Данегин дейт. Оо, достор, мынакей көргүлө. Силер дагы көргүлө. Биз эле көргү. Комуз, биякта Данегим ортосунда бак бар экен. Бул жерде музыкалык аспаптар. Бардык таланттарың бу сенин. Че жалпы Данегимге келген жалпы таланттар экен, э? Оо, мынакей. Бизге келген жалпы таланттар ушинтип сонун сүрөттөп бериптир, кандай колуңа береке деген сөз айталы. Азаматсың, кийинки сүрөткө өтөлү гана. Кийинки сүрөтүбүз болсо, муну түшүндүрүп кетпесең окшо, мен түшүнө албай калып атам. Бул жерде гүлдөр, велосипед. Велосипед менен кайка баратасың? Велосипедке гүл паркка баратасың, э? Гүлдөрдү терип, кимге баратасың? Апама. Апаңа баратасың, э? Оо, апасына ушундай жагымдуу маанай тартуулап турган ки, эң сонун. Сага жактыбы? Мага дагы өзгөчө жакты. Эң сонун. Мынакей кийинки инструмент менен инструментти жана аспапка өтөлү. Кайсы аспапка баштайлы? Чопочор. Чопочор, э? Чопочор тууралуу айта кетсең. Муну качан, кантип үйрөндүң? Комузда ойноп атып, бир жолу көргөм да, кыздар ойноткан чопочорду. Жагып калды. Андан кийин канчадан бери ойноп атасың? Эки жыл. Эки жылдан бери, э? Оо. 8 жашында ойноп баштаптыр. Жок, 10 жаш, жок, 8 жашында, э? Жана 10 жашка чейин 2 жыл өтүптүр. Эң сонун. Анда эмесе чыгарманын аты? Чыгарманын аты ойгомузчу. Ойгомузчу. Кеттик анда эмесе. Көңүл берабыз, достор. Кол чаптырабыз. Келди. Ойгомузчу, комузчу. Келдим. Кайчы комузду? Ай, баракелди. Ана, анда эмесе кийинки аспапка өтө берели. Биздин убактыбыз чектелүү болуп атпайбы? Ошондуктан, э, бардык таланттарына дагы күбө бололу. Э? Бул темир ооз комуз. Чыгарманын аты? Селкинчек. Селкинчек. Ана, эмесе селкинчек тээп отурабыз, достор. Маанайыбызды 5 класстагы чыгармага көңүл бурабыз. Thank you.
Geldi. Kara çeyir olmaya talantlı adam her taraftan talantlı da öyle dedi. Bu sı bulcu tanda. Sıcı. Cı. Cı. Demek cıgaç oğuz komuz. Buna özün tanda oldun. Gettik annemize. Cıgaç oğuz komuz. Gönlü bir ağız dostlar. Cana çıkarmanın adını ayıta getiririz. Kukuk. Kukuk. O? Kukuk. Kukuk. Bunda bilim demem. Karasak Roma. Bu kukuk. Çağırmın adı da kukuk. Gönül bir ağız dostlar. Gettik annemize. Kanki biz seni ayva es aldırtpay oynatotkanıbızga keçirim sıraybız. Waqtqa baylanıştı be. Sıvızğa ötüp öreleme. Qana? Birinci ji bolça ebisi sıvızğa e. Kettik anda emese. Çıqarmanın atalışı. Çıqarmanın atalışı atalışı. Jaylodo. Jaylodo. Kettik anda emese jaylogo ketebiz. Biraz göp çarçatıp saldık şu dostlara kankede. Kanke çarçavasın, talantın taşkındasın, ömür uzun bolsun. Dağı bizge gelip dur, bağırdık, asbaptardı, yürünüp dursun. En sonun, hazır bolsa salam jolda olsan bolat. Ekinci kamera var be. Dayneme, çoğ atama, çoğ apama, sindilermine, atama, apama, üçüncü aklasqa, finere jege. Asmat Ece'ye, Sağına Ece'ye, Zineyde Şamil'ine çok sık salam. Ay barak elde. Sağa razılık bildiriyoruz kanki. Uşunca talantlı neyse, uşunca asbaptı yürüyüngün sağa rahmat razılık bildiriyoruz. Talantın taşkındap, önerim örkündöp, bizden şu Kırgızstan'ın üstün jeleğin, jel bir etken kızlardan bolu veri.
Рахмат. Эң сонун, анда эмесе кийинки биздин түрбөгүбүз Телемпаз. Салам достор, кандайсыңар? Маанайыңар жакшыбы? Кандайсыңар достор? Маанайыңар кандай? Бүгүн Бакбол экөөбүз аябай толкунданып жатабыз. Себеби мектеп мугалимибиз класс ичинен бир сынак уюштурган. Эркин темада ар ким өзүнүн чыгармачылыгын көргөзүп, аны чактап келиш керек. Балалар коюлуп, эң мыктысы тандалып алынат. Түнү бою ойлончотум, ким биринчи орунда алат болду экен деп. Мен дагы анын даярдыктары кандай? Болушунча аракет кылдым. А сенчи? Мына мөшөлөр жасап келдим. Охо, сон болгонго ашемделген сон эмгек болуп тур. Менинче биринчи орунда сен ат окшойсуң. А сен байкашымча сүрөт тартып келген окшойсуң, э? Ооба, карасаң эмнени тартып келдим? Эмнеге бүлгүнчүккө сүрөттөрдү тандап алдым? Ай-ай бийке, булардын артында чоң ой жатат да. Ошону силерге ачып бергим келди. Бирок Айбике, биз жанатан берли ашемделген бүлгүн деп эле жатабыз. Досторубуз бизди түшүнүп атышабы? Билбей, ойлорун угуп көрбөйлүбү? Асем. Ат бош керек кишин. Сулуу көйнөк, жакшы көйнөк дегендери, как бы сулуу кыздар экен. Асема деп атат го деген. Ашемделген деген эмне экенин билбейм. Мен ушундай сөздөрдү түшүнбөйм. Билбейт экен. Ат деп ойлоп атам, ошол бирөөнүн аты. Ашемделген мындай как будто мындай построить эткен жазган дагы боз үйдө эмелер бар, ошондой. Деп коет иероглифтар. Асем кооз жасалга келишкен көрүнүш болуп саналат. Маселен, асем буюмдар десек, биринчиден зергерчиликте көркөмдөлүп жасалган кооз буюм. Алтын, күмүш бетине асыл таш, алмаз, бермет чөгөрүлгөн сөйкө шакек, ошондой эле шөкөттөлгөн ат жабдыктар кирет. Ал эми экинчисинде кол өнөрчүлүктөгү көркөм жасалга, боз үйдүн ички сырткы жасалгасы, улуттук кийим кечелер кирет. Мынакей балдар, бул көрүнүштөрдү кооздолуп, көркөмдөлүп жасалыптыр деп олтурбай, бир сөз менен асемделген буюмдар десек түшүнүктүү болот. Ал эми бул сүрөткө көз чаптырып көрөлүчү балдар, эмнени көрүп жатасыңар? Туура, чачылып, кыйраган буюмдардын орунсуз турганын көрүп жатасыңар. Мына ушул көрүнүштү бир сөз менен эле бүлгүн салуу десек болот. Бүлгүн кайсы учурда болот? Туура, согуш болгон учурда кездешет. Канавалдар, силерге бүлгүн салуу деген түшүнүктүү эле болдубу? Төмөнкү мисалдын кайсынысы туура келет? Таап көргүлөчү. Кыйроо, чабылып чачылгандык. Таза, тыкан. Урушчаак адам. Азаматсыңар балдар, туура таптыңар. Ошодо мен байкап калдым да, баары тең эле түшүнбөстүк менен карап жатканын. Эң туура, учурда байкаган сен дагы азаматсың Бакбол. Асем, бүлгүн деген сөздөрдүн маанисин жакшы эле түшүнүп алдыңарбы достор? Сөздөрдүн маанисин түшүнүп алган жакшы да. Мисалы, Айбикенин курчагын карап, сонун, кооз, сулуу деп отурбай эле бир сөз менен асемделген курчак экен деп айтып койсок болот да. А Бакболдун сүрөтүндө чачылып жаткан, кыйраган көрүнүштөрдү көрүп жатабыз. Демек, бирөө жарым келип, бүлгүн салып кеткенин түшүнсөк болот. Айбике, булардын баарын жасалып кечигип калбайлы. Эртерээк баралы, э? Ооба, мага да аябай кызык болуп жатат ким эмне жасаганы. Достор менен коштошолу, э? Ооба, достор, кайрадан көрүшкөнчө, жакшы калгыла. Коштошкула. Тармал байке, ушул сөздүн маанисин түшүндүңүзбү? Мен го түшүндүм. Сен түшүндүңбү? Албетте түшүндүм, анткени мен кыргызча баарлашам да. Нукура кыргызча баарлашасың. Нукура кыргызча баарлашам. Рома негизи кыйын достор, э? Өзү сен негизи кыргыз эмессиң, туурабы? Кыргызмын. А болду, кыргызсың. Мен кыргызмын. Рома кыргыз, э? А достор, биздин досторубуз билеби андан көрө ал сөздүн маанисин? Сурап көрбөйлү. Сурап көрөлү, э? Достор, анда эмесе азыр биз оюн ойнойбуз, туурабы? Рома, э? Ал оюнда эки суроо берилет. Ошол суроолорго биринчи жана туура жооп берген биздин көрөрман, көрүүчү сөзсүз түрдө Баластан каналынын атынан сонун белектерге ээ болот. Ооба, белек алат. Биздин телефон номерибиз кана? 39 15 86. Ооба, достор, баарлашабыз.
бизге чалабыз дагы эки суроо жооп. Кана, суроолор. Оюн башталды. Биринчи суроо. Асем бүлгүн деген сөз, ой, деген сөздөр эмнени түшүндүрдү? Кандай мааниси бар? Жана ошондой эле лайфхактан биз эмнени үйрөндүк? Эки суроо, э? Кана, бизде чалуу бар окшойт. Саламатсызбы? Кайсы жерден чалып атасыз? Алло. Атыңыз ким? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Атыңыз ким? Мен Ысык-Көл районунун Өнөк айылынан чалыштатам. Менин атым Жаркынай. Оо, Жаркынай. Эң сонун кана эмесе биринчи суроого жооп берип кой. Биринчи суроо адем деген сөз, ал бузук же мындай чачык дегенди түшүндүрөт. Туп-тура. Туп-тура. Кол чабалар. Жаркынай, эң сонун. Азаматсың жана экинчи суроо лайфхактан биз эмнени үйрөндүк? Экинчи суроо лайфхактан тайгаланбаш үчүн атайын бут кийимди кантип жасоо. Азаматсың Жаркынай, эң сонун. Кол чабалар, сени куттуктайбыз Баластан каналынан. Сонун белектер сөзсүз түрдө сеники. Ал эми ал белектерди сен Жаш Гвардия бульвары 59 дареги боюнча иш күндөрү саат 9-дан 6-га чейин алып кетсең болот. Сага ыраазычылык билдиребиз. Эң сонун Баластан каналында көрө бер. Баластан канал өркүндөй берсин. Рома, эң сонун сөздөрдү айтып атам, э? О. Анткача жарты алачыктан тери шүнген сел. Башына малакай кийген бир байбиче чыгат. Ага жарлуу кийикти көрсө. Эй, ичиңен окучу. Мен бактым. Окуй албай калат бойму. Алло. Ооба. Ооба, ошол кызыл партияны тиге бергиле. Ооба. Каяктын Şunu öndürdüm birinde kömürden anı. Ha. Alo. O atakta kuruğa köp karajatlar kerek bolot. O. Aga kol koyboyuz. Hey. A, of. Nen ne söylüyor jatasın ay? Eştekene? Sen emesin bu? Kalbasasın bu? Apam men ama eme ata Апам менен атам биз сага сабактар менен жардам беребиз, а сен бизге үй ишин жардам бересиң дешкен. Ооба. Үй иштери бул же жумушпу? Кадимкидей эле жумуш окшойт бул. Сонун го, укмушсуңар го силер. Ооба. Азыраба. Алло. Ооба, жумпай пактарды мен сатам. О, туз бадыраң келе бар, о. Неле? Жумбай пак? А, жок, эле. Чоң апам мен сага биологиядан жардам берем деген. Ал жакта жаныбарлар жөнүндө бир конспект жазыш керек болчу. Анан жумбай пакты сен сатып атасың ордуна. Апаң сатып алды жумбай пак. Жок, ал эмес. Ага. Аны жөн эле мындай жардам берип атасың айтып. Аа, кандай айтсам? Эме. Колдоо көрсөтүп атасың. Ооба. Эң сонун. Ай, сен тиги чоң апаңан сурабай эле, жаныбарым жондосуман эле көрүп албайт белең. Ошол жакта бар да. Ошо болот беле. Ооба. Анда кийин сертерек көрүп алабыз. Кеттик анда эмесе, жаныбарым жондосуман. Салам достор, кандайсыңар? Жапайы жаратылышта алтынга барабар, жүрөк деген жаныбар бар. Алар жыртқыштар үчүн эң сонун болчу, бирок бул чөпчөгүштү кармоо үчүн абдан жакшы аракет кылуу керек. Мүйүздөрү африкалык антилопаларга, ал эми бутактуу мүйүздөрү менен бугуларга окшош. Чынында алар бугу да, антилопа да эмес. 19-чу кылымдын башында Льюис жана Кларк тарабынан ачылган жаныбар. Окумуштуулар азыркы түштүк Дакотадан табышкан. Бул жаныбардын өзгөчөлүгү эмнеде? Өзгөчөлүгү мүйүзүндө. Биринчиден,
Мүздөрү атка келген, ал эми экинчиден мүздөрү бутактуу. Бул жаныбарлардын абдан чоң көздөрү бар. Алар 320 градусту көрүп, жырткычтарды алыстан көрүүгө жардам берет. Угуу, көрүү, жүз сезүүсү абдан жакшы өнүккөн. Алар өздөрүнүн 6 километр аралыкта жайгашкан нерсени бака алышат. Көпшүлүкчү жаныбарлардын коркунучтуу эскертүү системасы да абдан жакшы өнүккөн. Эгерде кандайдыр бир коркунуч жаралса, анын жыт бездери кооптуу жыт чыгарат. Ошондой жол менен ал башкаларга коркунучту эскертет. Билбегендер үчүн бул батыш жарым шаардагы эң ылдам жаныбар. Негизинен ал ылдамдык боюнча гепардтан кийин экинчи орунда турат. Бирде салмактуу кой же кочкордон жүрөгү 2 эсе чоң. Ошол себептен алар жырткычтарга көп жем болушпайт. Вилорок суусу көп болгон өсүмдүктөр менен азыктанат. Алар 16 жылга чейин жашашат. Достор, силерге бүгүнкү вилороктор жөнүндө маалыматтарым пайдалуу болду деп ойлойм. Көрүшкөнчө. Если есть порох, то дай огня. Вот так. Под плеть.
Айбара келди. Ой, сонун аткар болду, достор, кандай ойлойсуңар? О, негизи мага мындай гитаранын үнүн уккан жагат да. Ой, мен дагы ушул аспапты аябай кандай жакшы көрөм. Келген коногубуздан да сурап көрөлү, гитара коногубуз үчүн эмне экен? Мынакей бизде конокто достор, жөнөкөй адам эмес, таланттуу, талантты ташкындаган, аябай кандай сонун жигит, гитараны sonun çerткен Алиаскар Нурматович деп тосуп алсак болот. Кол чабыл. Кандайсың Алиаскар? Жакшы. Өзүңдүн жылмаюң да өзүңө жарашат экен, гитараң да сонун экен, үнүң да сонун экен, баардыгы сонун. Бул студиянын атмосферасын тим эле сонун кылып кеттиң, э? Ооба. Кана өзүң тууралуу экинчи камерага айта кетсең болот. Сенин атың Алиаскар? Менин атым Алиаскар. Мен гитарамды жакшы көрөм. 8 жаштан алып берген атам апам. Атай агайым бар. Атай Эсенбекович мен үйрөтөт мелодияларды. Вот кукушканы атай агай үйрөткөн. Атай агай, э? Атай агайга мүмкүнчүлүктөн пайдаланып салам жолдосок болот. Азыр канча жаштасың? 9 жаштан. 1 жыл өтүптүр, э? Ооба. Гитараны алып келгенден бери 1 жыл өттү. Gitaran 8 yaşında alıp geldin diyordun. Hazır 9 yaşta olsun 1 yıl öttü. Demek ki 1 yıllık tajriba uşunçal. Üm qaraysın bunday. Sonun çertip turbaysın aytor. 1 yılda 1 yılda kança eme öyrönü gidin tege çıkarma. Так. Звезда по имени Солнце. Виктор Цойдун жалпы чыгарма. Мынакей достор. Звезда по имени Солнце, кукушка, пачка сигарет, нан. Ну это песня такая. Оо. Да. Майкл Джексон, Эминем. Майкл Джексон, Эминем, Эд Ширен. Мына сага. Эминем Шери деген. Эд Ширен да, ырларын да билет, мынакей, бардык сонун. Азыр Эд Ширен. Эминем билем, Эминем. О. Гитарага кантип кызыгып калдың эле? Кичинекей кезимде YouTube'ты көрүп атканда бир гитаристти көрүп калдым да. Ал мондай тоңдоң түштү, тоңдоң деп ойноп атат да. Виктор Цойду көрүп алдым да, агай ойноп берди да. Виолончель ойноп бергенде ата мен гитара алып келиңизчи деп атам да. Көрдүм да гитарамды кичинекей 5 жашымдан чечим. Айтып атам алып бериңизчи, пожалуйста, алып бере койгон да. Анан 8 жашта алып бергенде аябай сүйүндүм да. Атай агайынан келди да. Анан пособный экенмин да. Кантип билинди ошол сенин ошондой способный болгонуң? Я манткен алатты да моун ойноласың, ойнолом дедим да. Моунда аккордду кылып эле да кылдым да. Анан моундай моундай кылдым да. Моундай анан моундай кылдым да. А колуңдагы эмелер барбы тиги? Мозоль, мозоль, мозоль. Мозоль деп коет, э? Мозоль бар. Жок. Жок, менде колумда мозоль жок. Оорубай калды азыр, э? Сен башка аспаптарда ойногонду билесиңби? Пианинода билем, виолончельде билем да. Негизи өзүңдүн кесибиң кайсыл? Кесип? Кесип. Спецпи, спец. Негизи виолончель, бирок 5-нчи класстан контрабаска өтөм. Өтөсүн. Оо, контрабаска күчүң жетеби? Чоңго. Жететтир да, э? Оо, жетет. Аякта мондай стульчик бар да отуруп аласың, анан мондай ойноп жүрөсүң. Эң сонун. Канан эмесе биздин досторубуз кайсыл чыгарманы суранып атат болду экен, ия? Эд Ширанды суранып атат болуш керек, э? Бирок мен текстин билбейм, бирок. Кана кайсыл чыгарма? Өзүң билген эң сонун чыгармаңды бизге жакты. Эң сонунду? Звезда по имени Солнце. Опа, кетти кана эмесе. Растрескавшейся земле одеялом лоскут.
лоскутным на ней. Город дорожной беды, а над городом плывут облака, закрывая небесный свет. А над городом желтый дым, городу 2000 лет, прожитых по цветам звезды, по имени солнце. И 2000 лет война, война без особых причин, война дело молодым, лекарство против морщин. Красная, красная кровь, через час уже просто земля, через два на ней цветы и трава, через три она снова жива и согрета лучами звезды по имени солнце. И мы знаем, что так было всегда. Мен көрүп калдым окшойт, э? Ой, кечирип кой мен. Сонун болду, э? Кадимкиде. Сен түшүндүңбү эмне жөнүндө болду? Мен кыргызча, нукура кыргызча сүйлөгөндүктөн бир аз түшүнбөй калдыбы деп отпаймынбы? Орусчада отсачы. А, түшүнөсүң да барбы? Аа, болду анда. Алиаскар, бизге дагы, досторубузга дагы, баардыгыбызга сенин чыгармаң аябай жакты. Сонун чыгарма экен. Экөөбүз бир бирди ырдап коелу чогуу, э? Үчөөбүз. Кыргызча. Наптын кыргызча. Дириди дегенде тарландаш. Ошонобу? А, сен сөздөрүн билесиңби? Жок, мен сөздөрүн билбейм, токо. Эле Атабековду кыздардайбыз. Билбейм. Анда Эчирандын эме Shape of You дейбиз. Ошонобу? Азыр. Мен ырдайм. Сөздөрүн мен деле билбейм, бирок ырдай берем, э? Кана, андай эмес, кеттик, э. Best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends out at the table doing shots, thinking fast and we talk slow. And you come over and start the conversation, just me and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop the phenomenon, jukebox, and then we start to dance. Singing like, girl, you know I want to love. Your lungs are made for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Wrap on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body, na-na. Last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body, ooh-ah, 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 ooh-ah. I'm in love with your body, ooh-ah, ooh-ah, ooh-ah. I'm in love with the shape of you. Hey! I'm in love with the shape of you. Ой, сонун ырдап салды окшойт, э? Сиз сонун ырдадыңыз, сен сонун жеттиң. Сен жеттиң, э? О, азыр болсо, дагы бир чыгарма Алиаскардан Белый снег деген чыгарма. А, ырдап салдың да сен, э? Апе, окуй. Белый снег. Унутуп калыптыр да. Мен кайра эле уккум келип аткан окшойт ал ырды. Кана, виолончельди үйрөнтүрсүң, кийинки ошо контрабасска дагы өтүптүрсүң. Гитараны да өздөштүрүп атасың. Келечекте кандай пландарың бар? Келечекте эми негизи футболист болгум келип атат. Массага. Эми негизи ата мени музыкальный школага берди да, слогом бар экен да. Анан айтып атам да барабанга өтүнгү, барабанды айтып аткан да. Анан ата мени виолончель көрдү да. Айтып атат да сен байс болгум келип атат. Айтып атам да болгум келип атат. Барабан чертким келип атат деп. Барабан чертким келип атат. Деппи? Барабан чертеткенсиң, анан футболдагы кандай экөө бири бирине мындай кандай болуп калат? Же сахнага чыгып алып, футбол сахнасына чыгып алып, толтура стадионго ырдасаң болобу? Же болбосо кадимкидей ойногуң келип атабы? Эми кадимкидей ойногум келип атат, бирок менде эртең
Это четверть финал болот да. Мына сага. Футбол боюнча. О, футбол боюнча. Бир кубок. Гитара менен чыкпайсың да? Жок, гитара менен чыксам аякта четверть финал болот, бирок эртең мен агайга айтып койдук да. Айтып койдук да анткени эртең мен барбайт экенмин да. Апа алмай калдым. Агай айтты да анда чечип полуфиналда белгиледи. Мынакей атаңдын айтканы боюнча сен футболист деп айтты э? Же өзүң футболго кызыгып атасың? Өзүм футболго кызыгып атам. Апаң болсо каякка барда болот? Апам ал эки келип атам. Жок, эки эле музыкага, футболго бара бер деп айтып атат. Экөөнө тең бара бер деп атат э? Келечекте экөөнүн бирөөсүн тандап алат болуш керек э? Эң сонун. Ана азыр болсо досторго дагы бир ирет сонун чыгарманы арнап кетели. Жакшы көргөн чыгарманы. Жакшы көргөнбү? Сүйгөн чыгарманы. Сүйгөн. Карасам атаңа же апаңа арнап ырдасам? Мына сага. Белеккен э? Ата энеге белек кылып кайсыларды? Тарбия бардыгына. Жок, билбейм курулсуз барды. Виктор мынапнын, Эминем мынапнын. Эминем. Бул мелодия экен да, инструментал э, эң баш экен э. О. Эң сонун азаматсың. Талантыңа таазим. Ташкындап өнөрүң өркүндөй берсин. Айтор, мен сага сонун бардык сонун каалоолорду тилейм. Келечекте кыргызыбыздын ушул дүйнөлүк, э? Дүйнөлүк артист болушуңа тилектешмин. А сен Канкейди тааныйсың ба? Оо, Канкейди тааныйм, экөөбүз бир класстабыз да. А, бир класстасыз? Оо, бир класста. Канкейге арнаган ырың барбы? Ой. Ангел мой родной, я подарю тебе покой. Нет, а у вас бар. Ошол барбы? Я люблю тебя, Канкей. Деген барбы? Башка, э? Пашто, пашто. Канкей, көрсөм... Кончапты. Досум, ойнап берет. Кана? Силер окоңор досуңар бу? Ой, айо, жакшы эле досмуз. Болду деп коет, лучше друг. Досум ойнап берет. Шаги в ожидании, время идет не спеша. Сердце замерзло, хочет уйти, но уже не пускает душа. Я стою на своем, пускай вдвоем торопится. Небо глядело, словно глаза, и на вопрос ответ я ждал. Как же быть, что мне делать, чего ждать от завтра мне? Знаю, время камень точит, но любовь еще прочнее. Тут годами не загладить, не пойму я до сих пор, что мы сами потеряли то тепло. Уоу-воу-воу, услышат весь район, что я в тебя влюблен, и лишь гитара звонит, носит во дворах. Но я совсем один, по улицам пустым, в поисках любви, куда не знаю сам. Услышат весь район, что я в тебя влюблен, и лишь гитара звонит, носит во дворах. Но я совсем один, по улицам пустым, в поисках любви, куда не знаю сам. Алиаскар, уактыбыз келип калыптыр да. Биз сен менен кечкиге чейин отура берчү дейбиз да, негизичи. Мен ошондой каалап атам да, бирок убактыбыз да келип калды. Ошондуктан сага ийгилик каалайбыз, ыраазычылык билдиребиз. Кана, кандай каалоолоруң бар? Салам жолдобосун. Салам жолдобосун, э? Кана, саламдарыңды айтып алсаң болот. Салам алейкум. Кимге салам айтасың? Салам, тайнеме айтам. Тайнеме, кандайсыз? Баардыгына салам деп койгон, э? Баардыгына салам. Чоң рахмат, мынакей сага талантыңа таазим. Өркүндө өсө бер, э? Бизге дагы да келип тур, биздин эшиктерибиз сен үчүн ачык. Силер менен Тармал жана ушундай Ромолду көрүшкөнчө, достор! Кош бул!